Жаратылыштын кооздугуна өзгөчө көрүнүш кошкон албетте кулпурган гүлдөр эмеспи. Мына бүгүн ошол жытанкаган түстүү гүлдөр тууралуу, өзгөчө бөлмөдө өсүүчү гүлдөр тууралуу кеп кылмакчыбыз. Үй ичине өстүрүлүүчү гүлдөрдүн кээ бир түрлөрүн адамга тийгизген пайдасы менен зыянын, алардын өстүрүүдө кеңештери менен Бишкек шаардык жашылдандыруу ишканасында 14 жылдан бери эмгектенип келе жаткан Рая Абдиева бөлүшмөкчү. Керан кышы жай менен жылуу жерде жакшы өсөт. Биз ушундай 30 градуста кармайбыз. Сууну өтө талап кылбайт эми. Бир демалышта бир сугарып коюш керек, азыктандырып туруш керек, топурагын алмаштырыш керек сөзсүз. Учурда сөз болуп жаткан геран гүлү сыртта гана эмес, үй ичинде да өстүрүүгө мүмкүн. Анткени анын адамдын ден соолугуна тийгизген дарылык касиети чоң. Анан эми муну үйгө койсо аябай жакшы. Уктоочу бөлмөлөрдө турса ушул гүлдөр баягы абаны тазалайт, нымдуулукту кармайт жакшынакай. Анан эми керексиз эмелердин баарын өзүнө сиңирип алат дагы, анан жалбырагынан жакшынакай гүлдөрүнөн эме чыгып турат. Жакшы жыттар чыгып турат да, анан баш ооруганда өзгөчө бул бачым эле айыктырат. Анан кулак ооруу, баш ооруу, могун эле бир жалбыраган акырын алып туруп, таза жууп туруп, кулагыңа салып койсоң бир заматта айыгат да. Ошон үчүн бул геранды башынан эле тиги жакшы гүл эме гүл деп коет да, муну лечебный гүл деп, дарылык аябай жакшы. Бир 15 градуска чейин чыдамдуулукту сактайт. Гүлдөгөндөрүн отуруп койсоңуздар кайта эле гүлдөй берет, кайра эле гүлдөй берет. Мына бул гүл деп атабы, бул бүткөндөн кийин кайра бул гүлдөй берет. Ошентип эле жай кышы менен эле ушундай гүлдөй берет. Үйүбүзгө көрүнүш кошкон гүлдөрдүн дээрлик баардыгы түндүк жана түштүк Америкадан жана чыгыш Азия өлкөлөрүнөн алынып келинген. Адам сыяктуу эле ар бир гүлдүн өзүнө гана тиешелүү мүнөзү болсо, кээ бири эркеде келишет. Мисалга алсак, бири күндү сууну жакшы көрсө, кээ бири тескерисинче сууну көп жактыра беришпейт. Бөлмө гүлдөрү үйдүн ичине кооздук берип, адамдын маанайын көтөрүп гана турбастан, алар бөлмөдөгү терс энергияны, чаңды өзүнө сиңирип алып, абаны тазалап турат. Жашыл түстөгү гүлдөр адамды эс алдырып, акыл эстин өсүшүнө да чоң салым кошот, дейт адистер. Ал эми бул тикенектүү кактус нурлануудан сактары аныкталган. Көп жылдык үй шартында өстүрүлүүчү өсүмдүктөргө кирет. Бул деле сууну көп талап кылбайт. Нымдуулукта эле туруш керек, өтө куйса чирип кетет түбү, анан өспөй калат. Анан муну ушундай эле сайып койсо өсүп кете берет, анан көбөйөт. Тамыры жок эле, ушу менен черенковать этилет. Булар улам чоңойтот, чоңойгон сайын горшокту алмаштырыш керек да. А муну азыр биринчи кичирээк эле горшок отургузуп, анан улам чоңойгондо горшокторун алмаштырып туруш керек. Мунун топурагы кичине кумдуураак болуш керек, анан сууну өтө талап кылбайт. Кактустар гүлдөйт, жазында аябай гүлдөйт, гүлдөрү кооз болот аябай. Баардык кактустар гүлдөйт. Мисалы биздеги гүл, бизде өстүрүлгөн кактустун баары гүлдөйт. Ар түрлүү кызыл, ак, сары болуп гүлдөйт. Кооз болот, ошо май, июнь айларында гүлдөп берет да. Адатта кактусту компьютердин жанына коюу керек деп билебиз, бирок анын баардык түрлөрү нурлануудан сактай бербейт. Бул компьютердин жанына коюлса болот да, мына мооларды компьютерге алышат. Көзгө, анан эмеге, мээге кичине мындай эме жардам берет го. Адам аябай тиктейт да компьютерди караганда, ошол көп нерсесин өзүнө тартып алат да, ошон үчүн муну компьютердин жанына коет. Теги түштүк Африка деп эсептелинген каала гүлүнүн жалбырактары жүрөк сымал болгондуктан сүйүүнүн, тазалыктын, бекемдикенин символу. Аны үй шартында өстүрүүгө мүмкүн болуп, сууну биринчи кезекте талап кылат. Мына бул каала, бул каала көп жылдык үйгө да өстүрүлөт. Офистерге, бардык жерге өстүрсө болот. Бул кышы жай менен гүлдөйт. Муну көрктүүлүгү үчүн эле каала. Анан кийин баягы белекке берилет. Анан үйдө болсо такай гүлдөп турса ал деле жакшы да, аппак гүл. Анан кааланын үч түрү бар, эми кызыл, ак, анан сары. Анан бул сууну өтө талап кылат. Бул сууну аябай эки күндө бир сугарыш керек да бул. Эл оозунда бөлмө гүлдөрүнүн кээ бири үйгө бакыт, байлык, тынчтык чакырса, кээ бирлери жамандыкты алып келет деген жөрөлгөлөр бар. Бул туурасында Рая Абдиева төмөндөгүлөргө токтолду. Чырмоктун ар түрлүүсү бар да, анан чырмоктун эми тилеги жаман чырмайт, анан ошол үйдөгү эмесин чырмап жашоосун чырмаштырып ийет деген мааниде айтылат. Анан негизи чырмоктун ар түрлүүсү бар, эми традисканциясы деген бар, беркиндей түр түрлөрү бар. Эми азыр анчалык өтө чырматпай, кичирээк кичирээктен өстүрсө болот. Мисалы үйгө көп эле гүлдөрдү өстүрбөсө болот. Жанагы алиандра деген гүл бар, ал деле многолетка, анан жакшы гүлдөйт, бирок аны офистерге коюш керек да, анан көбүнчөсүн үйгө коюшат, ал уу чачып турат да. Аны билбей үйгө коюп коюшат, андан ден соолукка аябай зыян болот. Мисалы андай гүлдөр эми көп эле да, анан эми основном могу гүлдөп турган гүлдөр
кишинин адамдын өзүнө тартып, көңүлүн ачып, кандай эмең настроениң түшүп турса да, ошол гүлдү көрүп, өзүңөн өзүң жакшынакай эмеде болуп каласың да. Гүлдүн дарак сымалба жырайып өскөн манстера түрүндө үйгө өстүрүүгө болбойт. Ал өтө кооз, багууга өтө ыңгайлуу болгону менен, ал жалгыздыктын белгиси катары эсептелинип келет. Ал эми жакшылыкты чакырып, үйгө бакыт алып келген гүлдөрдүн катарын толстянка же болбосо акча дарагы толуктап турат. Фиалка гүлү болсо токтолуктун, назиктиктин символу. Эгерде бул гүлдү үйүңүзгө отургузсаңыз, романтикалык сүйүүгө туш болосуз, дейт адистер. Эң башкысы бул гүл жарыкты сүйүп, бирок күн нурун жактыра бербейт. Андыктан терезеден алыс кармаганыңыз оң. Гүл өстүрүүчү дишинсин көлөмүнүн диаметри 10-13 см, бийиктиги 10 см болсо жакшы. Топурагын колуңуз менен кармап көрүп, абдан курган кезде гана суугарганыңыз абзел. Төмөндө бериле турган кеңештер сиздин гүл өстүрүүдө бирде болбосо бирде жардамы тийип калат. Гүлдөрдү негизинен жаз айында көчүрүү керек. Себеби жай күз айларында тамыры бекемделип, суукка чыдамдуу болуп калат. Аларды өсүүсүнө жараша 2-3 жылда бир отургузуп жаңылап туруу керек. Болбосо тамыры челеке батпай өсүү жайлап калат. Кызыктуу маалыматтарга токтолсок, окумуштуулардын изилдөөлөрү боюнча гүлдөр адам сыяктуу муз кугуну жактырышат. Өзгөчө бактын, Луи Амстронгтун жана Антонио Вивальдинин чыгармаларын жакшы көрүшөт. Бөлмөдөгү гүлдөргө Вивальдинин жаз жана жыл мезгилдери деген чыгармасы өзгөчө таасирин берген. Мына ушул классикалык музыкалар жаңырып турса, алар гүлдөп, ал эми рок музыкалар жаңырса тескери таасир эткен. Кайсы үйдө өстүрүлгөн гүл болбосун, ал үйдөгү адамдын ага жасаган мамилесин туюп, адамдын жакшы мамилесине муктаж болушат.